Muzaman Toğu'nun jetekçisi, Muzaman Toğu'nun solisti Alımkul Mırza'ga tereңир ашып бүтүрөс кол чап коюңуздар. Bekem üyblö, бул Bekem мамлекет турат, андыктан дагы бир жолу биздин үлгүлүү үйблө долбооруна кош келесиздер, кол чабыңлар. Бүгүн финалдык таймашта эки үйблө чыккан, сол тарапта Азимхан үйблөсү, оң тарапта Бактыбектин үйблөсү. Эми ушул бүгүнкү финалда ким жеңсе, кайсыл үйбүлө жеңе турган болсо, кут кылыш компаниясынан үйлүү болот. Ал эми утулган үйбүлө чет өлкөгө үйбүлөсү менен саякатка барып келет. Кыскасы, кимиңиздерге насип болсо дагы, капаланбай, кайгырбай, кимиңиздер утсаңыздар үйлүү болосуздар, утулуп калгандар кайгырбай чет өлкөгө эс алууга чыгып келесиздер. Түшүнүктүү? Силерге ийгилик каалайбыз. Финал кут болсун. Финалга жетишиңиздер менен Urushta turuş çok demekçi, darole birinci oyundu başlamaktadır. Darı zol kolçolar. Bu finaldık taymaşta jalpısından 11 oyun bolot. 11 oyunun jıyıntığında kaysıl üybülü göyürük upay top toyturgan bolsa, avtomat tutturdu iyilik ecedet. Alemi, eger de eki üybülü teng bol kola turgan bolsa, anda üstüne daha oyunlar koşulat. Andan tışkarı bugünkü özgöçü avaldı, özgöçü bugünkü mayramdık manaydı dağı esk alıp, bugünkü günü Bактыбектердин үйбүлөсүнө жакында Кудай буйруса толуктоо күтүлүп жатат. Ошол наристе болгончат, ошол себепке байланыштуу келинчекти көп кыйнабай. Биз бул оюнда жарымысын спортко байланыштуу оюндар кылсак, жарымысын атайын интеллектуалдуу маанайды көтөрө турган көңүлдүү оюндарды кылдык. Ошондуктан бүгүн баарыңыздарга ийгилик каалайбыз. Жакшылап аракет кылыңыздар. Анан эми Кут курулуш компаниясынан бүгүнкү биринчи орун алган үйбүлөгө үй күтүп турат. Ошого жакшылап аракет кылыңыздар. Даярсыздарбы? Оюн шарты боюнча биз мырзалар качат, келинчектер жанында колдоо көргөзүлөт. Кичинекей кезде үй куруп ойносо керек. Мына үйдөн куттан мына үй алган тастар. Мындай болтторду жыгач менен аласыздар дагы, могу жыгач менен колдорду экинчи колдо жардам бербей, бир кол менен эле монту болтторду тизесиздер үйдөгө. 90 секундан ичинде кимдин болту үйү кабаты бийик болсо, ошол автоматтык түрдө ийгилике жетет. Бир упайды ийлип берет. Түшүндүңүздөр, э? 90 секундан ичинде бийирек кылып кабатка барып, болтордон үй салыш керексиздер. Түшүнүктүү? Даярсыздарбы? Дар. 1 2 Келинчектер болсо жанында айтып турасыздар, сүйлөп турасыздар, э? Биргелеш үй куруңуздар. Сүйлөп туруңуздар. Айтып туруңуздар, оңго, солго. Eğer de 90 sekundaga jetpey kulap kala turgan bolsa kayra tisseңиздер болот. Бүгүн эки үй бүлө атайын көрөрмандардын иште келген Бактыбектердин достору, көрөрмандары келип отурат. Биринчи катарда. Сол тарапта болсо Азимхандын көрөрмандары.
Сиз өрүп турасыз. Я, я. Топтоп калбай сиз өрүп турасыз. Жок, 10 секундада Бактыбектикинде жетишпей алмакпыз да. Ар бир жерде аракет болуш керек, э? Ошондуктан биринчи упайды Бактыбектердин үй бүлөсүнө ыгырабыз, колчолор болсун. Канчан тиздиңиз? 1 2 3 4 5 6 7 8 деп коюп турасыз. Куттуктайбыз, 1 упай Бактыбектердин үй бүлөсү жеңип кетти. Жай келе жатат. Эс алуу, жаны жаркын окуялар. Балким смартфондо жаңыртууга кез келдиби? Же жөн гана жаңы нерсени каалайсыңбы? Муну уюштуруу оңой. Калган Текна же Infinix смартфону сатып аласың, 600 сомдон башталган бөлүп төлөөнө тарифте да 1000 сом кэшбекке ээ бол. Кандай гана пайдалуу. Сени Остордун бардык дүкөндөрүнө күтөбүз. Сага смартфон керекпи? Анда сага Остор керек. Ошентип, дароо эле биринчи оюнда бир упайды илип кеткен Бактыбектердин үй бүлөсүн куттуктайбыз. Алдыда дагы оюндар көп, Азимхандар аракет кылабыз ошондуктан. Кандайсыңар? Кандай келип алдыңар? Жакшы, Кудайга шүгүр. Буюрса, финалга маанай жакшыбы? Сонун. Үйдү утканга даярсыздарбы? Аракет кылабыздарбы? Кудай буюрса. Жакшы эле маанай эмне элдер үчүн да чарчагансып калыптыр. Жок, маанай аябай жакшы, жакшы. Эмнеге утулуп калдың Азимхан? Эми ушундай экен буйрук экен да. Колдор калтырап титиреп атып эле, иштиколлик жатып эле кулап калдым. Баягыда 1,5 саат мынтип труба көтөрүп жүрүп атып эле, ошондон кийин бир жумадан бери кол өзүнө келдик да, негизи өкөттүктөн ооруп. Дагы эле ооруп атабы? Аябай ооруп атат. Силердикичи бактым? Биздики жакшы, ал оюндан биз отказ кылып койгонбуз да. Мына стратегия кандай жардам берди? Алдын ала. Булар финалга өткөн бичтир. Бүгүн утат экендигин билесиңер? Ооба. Бактыбектердин келинчеги алтын айда аябай тың экен. Ооба. Көп келиндер да ошол жактан артына тиги артка калтырып дегендей утуп кетти, жеңип кетти. Мен ойлогом утпайт болуш керек деп ойлогом, анткени себеби дегенде эми жана жакында балалуу болобуз деп атпайсыңар, курсакка байланыштуу жанан болбой эле ошондо аракет кылып атат. Эми негизи Бактыбектердин үй бүлөсүндө дагы бир жолу айта кетели, эми бул үй жерге кирсин, эң негизги бала аман эсен жакшы төрөлсүн. Бирок ошентсе дагы кылдатык менен абайлап жакшылап аракет кылып оюнга катышыңыздар. Атайын биз ушуну эске алып туруп жеңил оюндарды кылдык, спортко байланыштууларды азыраак, интеллектуалдуу шаңдуу маанайды көтөрө тургандар көбүрөөк, андан тышкары көбүнчө мырзаларга. Анан ошол себептен азыр биз аукцион өткөзөбүз баягыдай эле. Аукциондо соодалашуу болот. Соодалашууда жакшылап кимге жакшы баа бересиңер, кимге келинчектер жакшы түшүнөсүңөр, бири бириңер жакшы түшүнөсүңөр, ошого эле байланыштуу, түшүнүктүү да. Азыр болсо кийинки оюнга боло турган аукциондо баштайлы, көпкө күттүрбөй. Себеби дегенде бүгүн алдыда оюндар аябай көп да. Кийинки оюн жеңилирээктен баштайлы. 90 секунданын ичинде баягыдай эле силер топтор ыгытып бересиңер, келинчектер баш менен гол киргизиш керек. Баш менен? Баш менен сүзүп гол киргизиш керек. Силер топтор ыгытпасаңар, алар сүзөт, гол киргизет. Биринчи ошондон кичине оорураак болуп калышы мүмкүн, бирок ошондон баштайлы. Бирок муну баарыңыздар буга чейин өткөргөнсүздөр. Ооба. Билесиздер. 90 секундада ким канча гол киргизет? Биз 10 деп туралы. 10. Бактыбектердин үй бүлөсү 10 деди. Азимхан силечи? 90 секунд, э? 90 секунд. Булар 10 деп атат. 10 деп атат. Эми мындай да, баягы 10 деп туруп 10го жетпей калса, силер 5 деп туруп 5ти аткарып койсоңор утасыңар. 5. 5. 5. Анда биз 6. Силер 6. Силер 5. Булар 6, 6 дедиңерби? Менден сурай, өзүлөрүнөн сурай. 6 дедиңерби? 7 анда. 7. 8. 8. 7. 7 силер? 8. 7 8 боюнча эле калды. Ооба. Өзгөртмө жок. Даярсыздарбы? Эми бул жакта силер аял менен көбүсү түгөй менен кантип иштешет? Ошого эле байланыштуу силер жакшылап ыгытпешиңер керек. Келинчектер силерди түшүнүп сүзүш керек. Силер ыгыткандан дагы көп нерсе болот да. Түшүндүңүздөр, э? 7 8 боюнча калды. Өзгөртпөйбү? Кол алышка болот анда. Анда кол жаман күчтүү экен. 7 деген сан менен Азимхандардын үй бүлөсүнөн баштайбыз. Аздан өйдөгүбүздө кетебиз, э? 90 секунданын ичинде Азимхандардын үй бүлөсү башыбыз менен 7ни киргизебиз дейт. Азимхан көтөрүп берет, мээрим болсо.
5'ti kılıp aldınız. 6. Молодец. 90 sekundan içinde Бактыбектердин үй бүлөсү 8 гол киргизеби дейт. Бактыбек киргизип берет. Алтынай баш менен 8'de киргизиш керек. Даярсыздарбы? 1 2 Тилек каршы экинчи оюнда бир дагы үй бүлө упай албай калды. Себеби дегенде силердин үй бүлө 7 гол деген силер 6 гол киргизип калды. Бактыбектердин үй бүлөсү 8 деген 7 киргизип калды. Бирден топ жетпей калды. Мана жакшыбы? Жакшы. Ута турган настрой жакшыбы? Ооба. Ия. Жакшылы? Жакшы. Жакшылы. Азыр мындай кылабыз. Күйөөлөрүңөрдү текшеребиз. Силер ырыктап атканда киргизе албаса, мындай киргизтигине, мындай сөз деп кыймыл болчу падыл. Азыр өзүлөрү кандай кыйын экенин көрөбүз. Ошондой эле силер топту ыргытып бересиздер, алар төш менен тосот. Ana jerge çürbey türüp butu menen tepip киргизип koyuş керек. 90 sekunda da kimdin gözü kançanı киргизет. Atayın başından da jeñilerek oyunlardan başlap atabız. Alar töş menen tosuş керек. Anan butu menen jerge çürbey türüp tepip koyuş керек. Kança gol 90 sekunda da? Altınay. 4. 4. Az emes pe? 5. Makul. Sel kaç mıydı? 6. 6. 7. 7. 8. 8. Sizler. Soda yaş oldu attın. 8. Çok sizler 8 değil mi? 8. 9. 9. 90 sekunde de. 90 sekunde. Ben 6 oydan ile kalayım. 9'um. 6 oydan ile kalayım. Ağla olmayıp var. Özgün, bayağıtan sizler çeşitin gerek. 6. 6. Силерге? 7. 7. Чечтиңер бе? Болду? Өзгөртү жок. 8. 5. Силер балеште силер кийлишпей келе. Силер колдоп эле, кол чаап отуруп эле. Өзлөрү чеч керек. Канча? Тек бутканы ошон үчүн жазадык, өзлөрү чеч үчүн. Угулбасын деп. Айтыңыздар. Бул жакта аукционду билесиңер да, эсиңерде да, буга чейин болгондор эле. Эгерде көөрү айтып бир аткара албай калса утулат. Аз айткан киши кылып койсо утат. Бирок эгерде аз айткан киши караганда көп айткан киши кылып туруп койсо утуп калат. Ошондуктан аукциондо жакшылап соодалаш керек. 8. 8. Силер? Так, менки 7 болчу, 7 оюнчу эле калсын. Аракет кылыш керек. Буларда 1 упай, булар шашпай, 1 упайга ишенип жүрөшү мүмкүн. 8. Силер буларга жеткенге аракет кылдыңар, силер буларга жетишпегенге аракет кылдыңар. 9 анда. 9. Алтынай. Bunlar jetis peygile. Bunlar jetis de hareket kılıyor. 10. 10. 9 10. Dağı soda var mı? Yok. 9. 9? 10. 10. Soda bitti. Makul sınar mı? Altınay? Evet. Anda kola alışma kola. Teşildi. Kut kuruluş kampanyası
Biz başkı tölümdü çok kıldık. Bölüp tölü sistemasın 5 yıldan 7 yılga çeyin uzarttık. Oşonumun emirge procenti daha çok kıldık. Kutpark Turak çayında olgunu 700 kvartira var. 200'ün doktorlarga cana muallimderge ayına 25 bin sondan tölü beri şartımın verdik. Kalgan 400 kvartiranın 30 binden 35 bin sonu çeyin 5 yıllık bölüp tölü maksatında bergeni turavuz. 7 aydan beri kuru atavuz. 1 yılda kuru bütövüz. Kutpark Turak çayı değerlik 10 ile payı satılı bütkün. Kalgan 90% sizler için. Финалдык таймаш болгонго байланыштуу, башкы байгедеги үй болгонго байланыштуу, бардык эрежелер оорулабыз. Сызыкты басып ыргытмай жок мерим. Сызыкты басып сүзмөй жок Азимхан. Сиз ыргытып бере, сиз болсо төш менен тостуруп, жерге түшүрбөй бут менен киргизесиз. 90 секундта 9 гол деди. Даярсыздарбы? Ооба. 1 2 90 секундта 10 гол. Тилекке каршы бул оюнда дагы эч ким упай жок. Келе кайра. Тилекке каршы 3-чү оюнда дагы бир да упай, бир да үйбүлөгө жетпей калды. Жалпысынан эсеп 1-0. Жашлап аракет кылалы. Азыр болсо үйдөгү келиндериңиздер идиш аякты сындырбайт, кылдатык менен оокат кылабы деген текшеребиз жашлап. Алдын аквариумду көрүп атасыздар да. Аквариум үстүндө 2 жеңил табак турат. Ошо табактын үстүнө тетиги жеңил бөтөлкөлөр ичинде эчтеке жок. Ошолордон кабат-кабат кылып тизиш керек эки тарелкага. Кимдин келинчеги көбүрөөк банка тизсе, албетте удат.
Экөнүн кошуп чогулсун айтты да. Экөнүн кошуп чогулсун айтты. Бирөндө 5, бирөндө 10 болушу мүмкүн. Биздин балдар тиз көрдү, оор экен аябай. Тиги суунун үстүндө турат, көрөсүздөр да. Суунун үстүндө сой кыймылдай берет, кулап кетиши мүмкүн да. Ошондуктан ким кылдаттык менен, этияттык менен тизет, сезет ошого байланыштуу да. 6 деп көрөлү. 6. Мен да 6. Өйдө жылдый ошо. Аткен 6 деп койду. Өкөң 6-6 болгондо кимгерге беребиз убайды? 5 же 7 ошо. 4 анда. 4. Мен анда 5 дедим адат экен. 5. Анда биз 6. Булар 6. Силеч. А, 6 боюнча эле дейт, мен айтып беле ой. 6 эле, 6 боюнча алганбыз анда. Биз которуп кеттик да. Я. Биз которуп кеттик да. Биз 6-дан мен айтканды жаба элексиз да сиз деген. Жаза элекмин, бирок өкөң соодалашып атасың да. Бирок сен 6-дан секирип кеткенде бул 6 да болбоду. Жегөө айтышың керек, жаза айтышың керек да өкөң бирөөсү. Бияк 6 болуп калды уже. Ошон үчүн өзүңөр чечкиле, бул жакта отургандар келинчектерди карап алгыла. Аяк угулбайт. 5 баа алып атат экен, биз 5 боюнча калдык анда. Силер буларда бир упай бар, силер аракет кылышыңар керек да. Силер азыр утулсаңар дагы утуласыңар, утсаңар да утуласыңар да азырчы. Ошон үчүн өзүңөр чечкиңер, мен айтып коюшум керек. 5. Просто силерде буларда го бир упай бар, булар шашпай жүрө берет. 5 макул. 5 койдон калдыңарбы? 5 боюнча калдым. Силер 6, э? Эчтик өзгөртпөсүңөрбү? Болду, э? Анда кол алышка болот. 5 6. Азимхан менен Меримдер суунун үстүнө бул табакчага канча дедиңер? 5 те? 5. 5 бөтөлкө тизебиз дедик. Кеттик анда. Жок, убакыт жок эле, кенен. Кула канча? Бир кол менен тизебиз. Кулаганда оюн бүтөт да. Беш тизилди. Келиңиздер, бактыбектердин үй бүлөсүндө тагы отуруңуздар. Бактыбектердин үй бүлөсү болсо, биз 6 бөтөлкөнү кыйналбай тизип коебуз деди. Баштадык канда. Айтып тұрсаң болады сен. Шашпай. Яна қойшы. Құлағыда болса, құлай кетеді. Майна қойшы, майна түстіреді. Қойып тұр, пенте, пішіне, мәрі, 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 мә
Үйдө идиш аяк сындырбайт, э, жакшы эле. Жок, жок. Жок, уже коюлуп калды да. Жок, албайбыз. Албай туруп үстүнө кистеңер болот. Коюлгандар бизде. Biz akşam edelim. Anlat. Çok. Evet. Biz ki biz de bir akşam o kızın. Niye o şunları ne istiyor? Şey mi kızdı? Aktör sülüp dur, ayıp. Çağırıyor zaten neyse. Az kaç kadar kolu kuş kekti. Çok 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 çok. Bu bir stoğu duyacak, göt ölü kalktırdı. Ney? Çok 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 kolay. Çağında ne olur kek etti? Vist, ne olur, tiyağın olsun. Ne olur, tiyağın olsun. Ne olur, tiyağın olsun. Ne olur, tiyağın Ben айттым. Нормально, нормально. Хорошо. Ты мой два цов раз по три. Все хал. Моя хавай. Егер бир жагы ошошуп кетсе, экинчи жагын ошошуп турган да. Жок. Болду, болду, бар, болбойт, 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 болбойт. Кулап кетпеди, кулап баш керек болчу да. Колду коюп туруп, алыш керек болчу да. Жок, мен колум коюп турам. Ой, чырда бабас. Эми оюн бул, тилекке каршы, ушундай эреже боюнча. Оюндун жыйынтыгы боюнча, бактыбөттөрүн үй бүлөсү 6 бөтөлкө түсөбүз деген жакшы окшошуп келет да. Акыркы бир жагы эле суу кыймылдап кетти. Силердики 5 түсөбүз деңиздер, 5 түсөңиздер, азыркы учурда эсеп 1-1. Колчолор. Кийинки конкурс маанайды көтөрө турган интеллектуалдуу конкурстардын бири десек болот. Конкурстун аты Иттей сонун. Кыргыздын кинолору чыгат, кадрлар, үзүндүлөр. Кадрлардагы каармандардын беттери ошо ит менен жабылган да, иттин сүрөтү менен жабылган. Ошон үчүн Иттей сонун да. Ошол жабылган силер таанышыңар керек. Кайсыл кино экенин тапсаңыздар, чуркап келип туруп, кнопканы басасыздар ортодогу. Үз кол менен жабышыңар керек. Ким жапса, ошол жооп берет. Ким басса ошол жооп берет. Мисалы үчүн Азимхан баскандан кийин Мерим жооп берсе болбойт. Бактыбек баскандан кийин, Бактыбек баскандан кийин Алтынай жооп берсе болбойт. Ар ким ошо баскан киши өзү жооп бериш керек. Түшүндүңүздөр, э? Баскандан кийин 500 секундтан ичинде жооп бербесе, жооп бере албай калат дагы кийинки баспай турган командага мүмкүнчүлүк берет. Мисалы үчүн силер бассаңар да, 500 секундда жооп бере албасаңар, анда Бактыбектер жооп берет. Силер бассаңар, 500 секунд ичинде жообун таап алсаңар, булар жооп берет. Түшүнүктүү. Мыяктагылар айтпайбы же айта берсе болобу? Болбойт. Ким подсказка бере турган болсо, штраф. Кимдин көрманы подсказка бере турган болсо. Түшүндүңөр, э? Эгерде силер тараптан бирөө зук үнчүп кетсе, кимдин болельщиги болуп калса, ошого сразу минус 1 балл. Түшүндүңөр, э? Ооба. Даярсыңарбы? Иттей сонун конкурсу башталды. Кыргыз кинолорунун биринчи эпизодун көрөбүз. Мен басты. 5 кемпир. Ак кеме, ак кеме. Жок, Альбине. Ак кеме. Ак кеме, ак кеме, ак кеме. Сөз сөз сөз. Биринчи жооп бияк айтты. Ач кос. 5 кемпир дедим, мен ак кеме дедим. Ак кеме. Тиле каршы. Ак кеме дедим, 5 кемпир каяктан келип калды деп. Кинонун атын айтабыз. Ооба. Кинонун атын айтасыңар. Азимхан,
Бактыбек Бүйрүбай. Кийинки 2 ноон. Самат менен эме тартылган кино. Эмиль Самат өкө. А до плюс фа, же болсо фонд. Мен айтайын. Таппайм 5 секунд өткөн. Пентхаус. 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 Кайсы ошол кино гана? А. Тиле каршы тура эмес. Жеңиш менен эме бакыт кен. Бир туган чыккан да. Баарсы арбы кийинки киного? Super kudalar. Azimhan birinci ağız kalıptır. Birinci ağızından kalıptır kalıptır. Super kudalar. Mimoza. Değer sağır bu. Bacar ki. Giyin ki gün o. Zora güle. Анча анча. Зора гуля. Камера оқыт. Жоқ, бірден метр мен шен өтіп көрдіңдер ғой. 5. Ай лотма төр. Ай лотма төр. Алқа пулаймасын мен. Эмес, мен неме қылады? Тек тартылған кино. Мен неме қылады? Сүстөк болу керек десе, секіріп кетіп отырады. А мен сүстөкті күтіп қалатам да. Жоқ, мен жоқ, сүстөкке шейін бұл шыға керек деле бұл мойнытып алды да, ана жарым жолдан басып отырады да. Отырла. Е, кейінгі кадрға отыра беріңіз. Менікі тиіп қалды. Бұлтілердің тартылған емес, тартылған кинода. 5 секунд өтіп кетті. Өтіп кетті. Перекупщик, перекупщик. Бұл байге маған. Перекупщик мен айтпаймын. Жоқ, 5 секунд өтіп кетті. Жоқ, мындай да. Сіздердің тартылған кино еме, мен сізді, короче, киноны атмай ішкен. Ба, бірақ 5 секунд өткен жоқ. 5 секунд өтіп кетті. Все, все, нормально. Ошонда буга упай берілді, се бақтеттерге қандай қалды? Берілді. Ана перекупщик айтпады. Еме, дай жол айтайын. Кнопканы бастыңар ба? Сразу айтып қала. Ооо. Жоқ болса баспағыла. Басып тұрып, ау деп қалсаңар, анда кейінгі конкурстан айтады. Алмаш өзіне. Эме. Кожо жаш. Кожо жаш. Курман жандатка. Тиге. Босалкын. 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 Бияка чейин айтып койдум мен. Эме? 5 секунд өтөлөк. Босалкын болуп атат. Жанандай. Мен айттым ғой, босалкын. Басқандан кейін ау деген жоқ демек деп өтпе. Жоқ, ошо, сен ау деп қалдың ба, бірақ? Башаламан. Жоқ, азыр сен ау деп қалдың, бірақ Бақтыбек. Эме? Башаламан. 5 секунд десем болбой ойнор өзөр. Ошон үчүн ау демей жок. Ау деген басканданын жооп бересиңер деп. Жок, мейли аны алыңыз. Бүттү. Эсеп 1 2 3 4 5 1 2 3 4. Бактыбектерге бир упай кол чоолар. Кийинки конкурста урматтуу телекөрүүчүлөр, эки тарапта айымдар, арттарында жолдоштору турат. Ышкырык менен шарик үйлөп баштайбыз. Кимдин шары биринчи жарылса, сиздики жарылса Азимхан келип ордуңузга тура калат. Сиздики жарылса Бактыбек келип ордуңузга тура калат. Кайсыл үй бүлөнүн шары биринчи жарылса, ошол үй бүлө автоматтык түрдө бир упай ээлейт. Даярсыздар, ышкырык менен чогуу баштайбыз. Колдоп турсак болот, көрөрмандар. Давай, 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 давай. Ышкырык. Шинем. Давай, Мека. Шинем, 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 давай. Алтуга. Молодец. Арма. Молодец. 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 Давай. Молодец. Вообще тонун. Давай, давай. Топ тонун. Не сдавайте, до конца не сдавайте. Давай, давай, сюда. До конца не сдавайте. Сюда, сюда. Молодец. Тонун, тонун, вообще не перегибай. Алдырма, Мек, баягыдай. Давай, давай, и топ тонун. Тонун, тонун. Булар театрга баргандар, дыханияны билет. Молодец. Ошо менен Дагылбайды. Рахмат. Бактыбектердин үй бүлөсү үлүп кетти. Келиңиздер. Су ичесиңби? Кийинки конкурс интеллектуальный кайра. Коробкалар. Азыркы учурда эсеп
3-1. Бактыктердин үй бүлөсүндө 3 упай, Азимхандардын үй бүлөсүндө 1 упай. Кайрадан интеллектуалдуу конкурска келебиз. Бул жакта Кыргызстандын тарыхында из калтырган улуу инсандар, таанымал инсандар, жылдыз инсандар, кыскасы атактуулардын сүрөттөрү бар кубикте. Ошол кубикти 120 секундан ичинде канча сүрөт чогултасыңар? Эгерде 6 сүрөт бар, 6 сүрөттү тең чогултсаңыздар, жакшы, 6 сүрөт чогулта албасаңар, жалпысынан канча сүрөт чогултканыңарды эсептейбиз. Түшүндүңүздөр, мен азыр силерге жеңил эле подсказка айтам, ошону табасыңар. Прямой түз атын айтпайм, жеңил эле подсказка айтам. Түшүндүңүздөр, э? Мисалы үчүн менин сүрөтүм болсо бул жакта. Келин келгенский дырдаган баланын аты сүрөтүн чогулткалы дейм. Деген силер өзүңөр менин сүрөтүм чогултушуңар керек. Ошондой сыяктуу да. Түшүндүктү, э? Ышкырык менен баштайбыз. Алай ханшасын чогултабыз. Алай ханшасы ким? Курман жанатка. Беш миң сомдогу, беш миң сомдогу инсанды чогултабыз. Анан кийин эң мыкты белгилүү балерина. Ал ким балерина аты? Бүшүрө Бешенелева. Кыргызстан тарыхында эң белгилүү балерина. Мен таза болсом, а жок. Адамга эң кыйын күн сайын адам болу. Тие мен эмне баш болуп калды жан? Тие калмашып. Адамга эң кыйын күн сайын адам болу. Кимдин сөзү бул? Чыңгыз Айтматов. Чыңгыз Айтматов. Бишкекти мраморный город кылам деген. Эми. Ким ал? Бишкекти мраморный город кылып чыгарган. Ой, аты ким? Байлинов. Ай жак Касым Тынс. Ой, кечирип койгул. Азыр, азыр, азыр. Атын айта бериңиздер. 100 жылдык, 101 жылдык буйрук. Ким ошо? Кет, кет, кет. Ылдый эсен, жан, ылдый. Аты ким? Усубалиев, Усубалиев, Усубалиев. Турдакун Усубалиев. Турдакун Усубалиев. Бактыктердин үй бүлөсү 120 секундан ичинде коробкага жашылган 5 атактуу инсандын пазылын тургузду, коробкадан сүрөтүн тургузду жана аты жөнүн тапты. Азыркы учурда сол тарапта Азимхандардын үй бүлөсү 120 секундада канча үй бүлөнү табат? Кеттик анда эмесе. Ышкырык менен баштайбыз. Эң белгилүү кууду. Күмөндөр абулго. Детально горунда каптыр көп келер алып атам. Ошондо эки коробка бирдей болчу. Сизби? Кебетелер непонятный болот да мосо. Понятно ли, сизби? Күмөндөр Абуловту бирөө тизип берип көрбөй атат. Жок окшойт чөн эле. Тизбесиңер. Мол качуу кеммек. Вот. Нет, это не он. А, жоқ, мына сүрөт турбай башы. Чачы турбай. Бу бирок жеретек мындай сүрөттөй көргөн жоксуз да мына. Бар, иштеп, иштеп. Кийинки
Тизбейсиңер бе, болду? Жок. Ама мындай болуп турбай. Жок, моу башында жоктой көрүнөткөн да? Жоктой болуп көрүнөткөн да. Чын мындай чачы болуп жоктой. Эми ошондо силер внимательно карагыла да. Турбай. Ошентип 4-1 эсебинде Бактыбектердин үй бүлөсү алдыда келе жатат. 4-1. Азыр дагы бир оюн кылабыз. Бул оюнда силерге көргөзүп бердим. 90 секунданын ичинде келинчектер тетияктан 30 шарикти алат, 30 шар бар. Лотоктун ичине салыш керек. Столдун үстүнө чертип туруп салат. 90 секундада кимдин келинчеги канча салат. Жакшылап аракет кылыш керек. Бактыбектерден биринчи баштайбыз. Силерге мотивация болсун, стимул болсун. Мотивация менен стимулдун айырмасын билесиңер. Жакшылап аракет кылабыз. Адам өзүн качан таштаганда өзүн өзү ишенбесе эч ким ишенбейт ага. Ошондуктан 4-1 болуп атат. Тырышып аракет кылып жетип барышыңар керек. Силер болсо булар жеткизбешиңер керек. Түшүндүк, э? Да, бирсе. Канчаны салат? Биз 10 деп туралы. 10 деп турасыз. Силерчи? 90 секунда. Точно, последний. Жок. Жок, эми содолашып жүрөт байбы экөөнүн ортоңда? Өдөлдөй болот да экөөңөр. Мен бир айтам. 5. 5. 6. 6. 5 боюнча калдык. 5 боюнча. Же, силер Айзыман бул оюнда биякты утушуңар керек да, аракет кылышыңар керек. Булардан көбүрөөк ачыңар керек. 7 анда. 7. 8. 8. 7 менен калдык. Аракет кылбайсыңар дальше. Оңой эле го. 7 буйрут. 7. 8. Болду. 7 аз эмеспи 90 секундага? 7 жакшы адам экен. 7, силер? 8. 8. Болду? Разысыңарбы өзүңөр? Мен разымын. Разым, разым. Өкөн кол алышпа болду. Давай. Болду. Азыркы учурда 90 секунданын ичинде Айзыфкандардын үй бүлөсү столдун үстүнө чертип туруп 7 шарикти киргизиш керек. Даярсыңар, э? Сызыктан өтмө жок, сызыкты басмай жок. Камераны биз байкап турабыз. Сызыкты бассаңыздар, ошол кирип калса шарик эсептелбей калат. Ошондуктан эрежеси менен ойнойсуздар. Даярсыңарбы? 1 2 дагы 60 секундан арба болчу. Кийинки Бактыбектердин үй бүлөсүнө 90 секундан ичинде Бактыбектердин үй бүлөсү 8 шарикти киргизебиз деген сызыкты баспай туруп жакшылап аракет кылабыз. Даярсыңарбы? Сегизден ашып кетти. Колчолар. Жалпысынан бизде 11 оюн бар болчу. Ким 6 жолу утса, ошол үй бүлө автоматтык түрдө жеңүүчү болот. Силер азыр 5-1 болду, э? 5-1 болду. Азыркы учурда акыркы оюн. Эгерде силер утуп кетсеңиздер, анда автоматтык түрдө булардын үй бүлөсү утат. Эгерде силер утуп кетсеңер, анда дагы мүмкүнчүлүк бар. Коолап артынан жетип барыңар. Түшүндүңүздөр, э? Азыр кийинки оюнда асманда 10 шарик илинип турат. Көрдүңүздөр, ошол шарды ылдый учуруп беребиз. Батут коюлат.
10 шарды шлемгет, мырзалар, каскагет. Касканын үстүндө ийнеси бар. Секирип ошо ийне менен жарыш керек. 10 шарды канча секундада жарат? 240. 240. 230. 230. 220. 220. 215. 215. 210. 210. 160. 160. Ушул өзүңөр жүрөктөн чечтин чыкканыңар тандагыла. Эскеребиз. 155. Силер 160, силер 155. Өйдө ылды чөрсөңөр болот, айырмасы жок. Өйдө чыксаңар деле болот. Жетпей да калышы мүмкүн секундаңар. Ошондой эске алыш керек. 130. 130. 150. 150. 150. 145. 150. 150. 145. 150. 145. Болду, э? Эчөө сонун да. Болду? 150, 145 болду? Силерчи мерим, болду? Аа, 150. 150, 145. Расыңар, э? Өкөрдөн расыңар. Кол алышып болду анда. Силер 145 секундада, силер 150 секундада. Анда колчолор болсун. Ажыпкандардын үй бүлөсү төбөдө турган 10 шарды 150 секундунун ичинде жарып бүтөбүз деди. Секунда менен менин колумда ышкырык менен баштайбыз. Даярсыңарбы? Давай. Бун бар, сизге кирер. Айтып турмун. Қой тұр шайрықпен, тұр тұр. Давай. Жо, башыңды айва елді ең кетпесін, түз еле башың түз қой. Азыпкандардын үй бүлөсү бул тапшырма менен ровно 1 мүнөттө жетишти. Оо, 60 секунда. Колчолор болсун. Рахмат. 60 секунда. Ушул эле тапшырманы бактыбектердин үй бүлөсү 145 секундада аткарабыз деди. Ишкырык менен чогуу бирге баштайбыз. Даярсыңарбы? Даярбыз. Алтына айтып турсун. Ой. Эко калды же. Делай! Делай! Бактыбектердин үй бүлөсү дал ушул тапшырманы 1 мүнөт 1 секундада. 1 секунд айырма. Өкөрдүкүндө. Колчолор. Ошондо үйдүктүкү. Бекем үй бүлө. Албетте бул бекем мамлекет. Биздин үлгүлүү үй бүлө долбоор максаты үй бүлөлөрдү бекемдөө, үй бүлөнү чыңдоо жана ошондой эле мамлекетти бекемдеп, мамлекетти чыңдоо. Күйөөлөр менен аялдардын ортосундагы мамилени дагы бекемдөө. Ошондуктан келип берген силердин үй бүлөлөргө, силердин үй бүлөлөргө терең ырахмат билдиребиз. Буга чейинки келип катышкан баардык үй бүлөлөргө ырахмат билдиребиз. Бүгүнкү ушул финалдык таймаш өтө кызыктуу өттү. Эки тараптан аябай
болгон күч аракетин жумшашты, бирок тилекке каршы оюн деген оюн, бирөө жеңилет, бирөө утат. Ошондуктан бардык келип негизги эле катышып бергендерге, барыңдарга ырашылык билдиребиз дагы. Куттуу үйүнөн урчукпай ар бир келген үй бүлөгө Тойбос компаниясынан ушундай адал азыктарды бермекчибиз. Кол чабуулар болсун. Рахмат. Жана ошондой эле биз айтканбыз, биздин долбоорду, үлгүлүү бүлө долбоорун колдоп келген, баштан аягына чейин демөөчүлүк кылып берген Кут курулуш компаниясына терең ырашылык билдиребиз. Буга чейинки финалда автоуна ойнотулду. Алар дагы жакшы ийгиликтер менен, жакшы маанай менен автоунан алып сүйүнүп кетишти. Азыркы учурдагы бүгүнкү таймашта уткан үй бүлөгө Кут курулуш компаниясынан үй, ал эми утулган үй бүлө дагы капаланбай чет өлкөгө саякатка барып келесиздер деп айтканбыз. Азыркы учурда бүгүнкү ойдун шарты боюнча жалпы эсеп менен алганда 6-1 эсебинде Бактыбектердин үй бүлөсү утуп кетти. Кол чабуулар. Карагыздын агынан эмес багынан дейт. Кээ бир учурда чуркагандык эмес буйругандык дейт. Бүгүнкү күнү чындап эле аракет кылдыңар, бирок Аллах Таала кимге чындап насип кылган болсо, ошол үй бүлө бүгүн утат дегенбиз чындап эле. Мына ушул жакында көз жара турган үй бүлө, толуктоо күтө турган үй бүлө. Ушундай кыйынчылыктардын баарына карабастан ушул финалга чейин жетип, финалда дагы 6-1 эсебинде өтүп кетет деп ойлогон эмеспиз чындап келгенде. Биз өтө таң калдык. Силерди Бактыбекти жакшы күйөө катары, Алтынайда болсо жакшы келинчек катары бул оюнда билдик. Бул жактан болсо Азимхан менен Меримди дагы жакшы түгөйлөр катары биз билдик. Элдер, көрүүчүлөр дагы баары комментарийлер жазып айтып атышат. Ошондуктан ушул үлгүлүү үй бүлө долбооруна аябай кызыктуу долбоор деп элдин баары экинчи сонун күтүп атышат. Башкы демөөчүлүк кылып берген Кут курулуш компаниясын дагы жолу терең ырашылык билдирип, ушундай долбоорлорду колдоп, ушундай социалдык маселелерди көтөрүп жаткан Кут курулуш компаниясын дагы жолу кол чаап коюңуздар туугандар. Бүгүнкү күнү атайын ушундай долбоордо биринчи жеңүүчүлөргө квартиранын дагы сертификатын жана ошондой эле путевканын да сертификатын өз колуңуздар менен тапшырып коюңуздар деп Кут курулуш компаниясынын өкүлдөрүн чакырганбыз. Мээрим айымды кол чабуулар менен чакырып алабыз. Кол чабуулар. Кыргызстандын телеберүүсүндө тарыхта биринчи жолу ушундай оюндарга катышып, оюн зоокторго катышып, анан биринчи орунга үй, экинчи орунга автоуна, үчүнчү орунга мындай путевка, төртүнчү орунга телевизор деген биринчи жолу болуп атат. Ушундай баштан аяк демөөчүлүк кылып берген дагы жолу Кут курулуш компаниясына, жалпы жамаатына, жетекчилигине ырашылык билдиребиз. Жана ошондой эле Кут курулуш компаниясынын өкүлүнүн бири Мээрим айым келип отурат. Азыр Мээрим айым өзү чын жүрөктөн катышуучуларды куттуктап, анан сертификаттарын тапшырып койсо. Биз буга чейин жалпысынан 12 бөлүктөн турган долбоор жасадык. Мына ошонун 16-сы түгөйү жылдыздар болду, 16 түгөйү эл ичинен болду. Ошентип футболдун системасынан келип жарым финалга чыкты, жарым финалдан бүгүнкү финалга чыгып отурат. Финалдан буга чейинки бир финалда автоуна менен телевизор ойнотулду. Азыркы учурда үй менен саякат ойнотулуп жатат. Дал ушул сертификаттарды Мээрим айым өзүңүз каалоо тилектерди айтып, силер оюңуз менен бөлүшүп, анан тапшырып койсоңуз. Кол чаап коюңуздар. Чоң рахмат. Да бир жолу да саламатсыздарбы? Ушул катышуучулар жана ушундай эле жакшы долбоордун, үлгүлүү үй бүлө долбоорунун уюштуруучулары. Чын жүрөктөн сиздерди куттуктайм. Утулдум деп капа болбоңуздар. Жок, утулдук. Туура. Бул жерден карап отуруп, конкурста карап отуруп, ушунчалык өзүм толкунданып, өзүм ушул квартираны унутуп аткандай болуп отурдум. Сиздер мыкты үй бүлө экенсиздер. Ошо Кут курулуш компаниясынын жалпы жамаатынан силерди ушул утушуңуздар менен куттуктайм. Биринчиден ошо сиздерге подарочный сертификат берип коёлу, бул саякат деңиздер. Ал эми утуучубузга ушул финалист да мына айтканда сиздерди ушул батирдин ээси болушу менен куттуктайм. Ушул батир сиздер үчүн ынтымактын бул башталышы болсун. Үй бүлөңүздөр мындан ары дагы бекем боло берсин. Аман эсен көз жараңыздар. Ошо Кут курулуш компаниясынан сиздерге батир белекем. Понятно.
жаңы салынып жаткан объект аты Белек, э? Белек. Белек мунун ичинде өзгөчө дагы бир сонун белеги бар. Ал Белекти сөзүңүз айтып коюңуз. Эмне Белек? Белек турак жайы бул жайгашкан жери Пишбек районунда. Белек турак жайында сиздер баягы ремонт кылам деп убара болбойсуздар. Даяр уже кирип жашай турган үй болот да. Ремонт менен жашай турган үй болот керек. Белек турак жайы. Мында жатканда куткулуш компаниясы ушул Белектен үй алгандарга Белек катары үчүн ремонтсыз ремонт кылып берет. Ремонт менен, чын ремонт менен. Бирок 10 квадрат. Шүгүр аа. Тамаша, тамаша. Квадрат турасын кенендирек, ал жакта эң азыр дегенде 52 квадрат. 51 да, 51 метр квадраттагы. Биз бул үйдүн проектисинде өзгөсү менен көргөнбүз. Эң кичинекей бөлмө 51, 52 деп чыгат экен да, 52 квадрат экен. Анан ичи проектировкасы аябай сонун экен, жайгашкан жери да сонун экен. Дагы жол кут болсун. Куттуктайбыз, колчолор болсун. Эми силер капаланбаңыздар. Балким 2000 сом болсо, 2000 сомдук акча алсаңыздар болот. Же жөн эле кут курулуш компаниясына барып, өтө жеңил шарттар менен силер сатып алсаңыздар болот. Өтө жеңил. Аракет кылабыз. Түшүнүктүү. Эми келиңиздер, Азимхандардын үй бүлөсүнө береки сөз, эмоциялар менен бөлүшүп коюңуздар. Биринчиден күйөрмандарга рахмат, колдоп келген. Экинчиден сиздердин командаңыздарга ушул кызыктуу саякат үчүн, анткени 32 үй бүлөнүн аратынан экинчи орун алыш бул деле биз үчүн чоң жеңиш болду. Чындыгында үй бүлөнү бекемдей турган долбоор экен, анткени мындай келинчегиңди же күйөөңдү башка жагынан көрө баштайт экенсиң да, үйгө барып эми сен ушундай кылып аласыңбы деп ушундай ичиңен толкунданып, мындай жаңы нерселерди өткөн сайын ынтымак бекемдейт экен. Андыктан мен келинчегимдин мындай кыйын сапаттарын көргөн эмес белем мурун. Азыркыга чейин жалаң гана, буга чейин биринчи оюн, экинчи оюнда тең келинчегимдин жардамы аркылуу финалга келгенбиз. Бүгүн дагы жакшы ойнодук, Кудайга шүгүр. Ютубта көп кишилер комментарий жазып, анын баарына да рахмат айтмакчыбыз. Анан Кудай буйругандык экен, быйыл экөөбүз үй салабыз деген план койгонбуз, Кудай буйруса. Демек все, что не делается к лучшему, Кудай буйруса. Мүмкүн стимулду жогото алмакбыз, мотивация жогото алмакбыз. Бактыбектерди куттуктайм, вы заслужили. Чындыгында. Молодцы. Кел. Керек. Мен дагы чакырганыңыздарга чоң рахмат. Куткулуш компаниясынын ушундай сонун белектериңиздерге рахмат. Анан мен үйдөн чыгып баратканда Азимханга айткам, кандай жыйынтык болбосун, эч качан капа болбойлу, анткени ал акталам, бизге кандай жакшы болорун ал бизден жакшы билет. Эгер биз утулуп азыр башка бир эмеге, башка жыйынтыкка расчет алып, башкача эме болуп калса, ошого капаланбайлы деп айткам. Ошон үчүн биз үчүн саякаттагы бул өтө чоң саякат, сонун. Баардыгына Кудайга шүгүр, баарына шүгүр дейли. Ушуну уюштуруп себепчи болгон силерге Алла ыраазы болсун. Рахмат. Биз ойлогонбуз, бул деңгээлге жетпесек керек, бирок чакырып койгонго, катышып койгонго биз негизи башында сыймыктанып келгенбиз. Анан бирди уттук, экини уттук, анан кадимкидей уверен боло баштадык. Мунусунда негизи шүгүр Кудайдан тиленип, уверен келгенбиз. Кудайга шүгүр, Аллага шүгүр. Мына Белекти берип, кут курулушка рахмат. Алар менен эме алган азамат силерге рахмат. Ушул себепчи болуп бизге ушундай сонун белек тартуулаганыңарга. Толкунданганда көп сүйлөй албай атам. Ошо рахмат, Алла ыраазы болсун. Чоң рахмат. Чоң рахмат бияка келип катышып атканыбызга. Эле биз үчүн өтө сыймык. Бизди колдоп келген досторубузга. Оо, досторубузга рахмат айтканыңызга, кесип болуп. Бизди колдоп келген, колдоп бизге поддержка берип аткан ата-энелерибизге, туугандарыбызга чоң рахмат. Негизи да айта кетейин, жакында үйлөнгөнбүз. Негизи 2022 жылы бизге аябай чоң жемиштүү жыл болду. Ошого да шүгүр дейлик, Кудай буйруса. Курсакта алабыз, баары дагы жакшылыктар бар, алдында алдыда көрөбүз. Аны досторум билет, баары билет. Рахмат. Ал эми биз баардык катышкан үй бүлөлөргө биринчи оюндан баштап ушул финалга чейин келген ар бир үй бүлөгө ыраазычылык билдиребиз. Катышабыз деп ниет кылып, катыша албай калган үй бүлөлөргө ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле
MTS телеканалынан ачылып билдиребиз. Ушул барын уюштурган операторлорго, режиссерлорго, бардык командага ырашып билдиребиз. Жана энергиясын бизге демирчи болуп берген Кут курулуш компаниясына өзгөчө ырашып билдиребиз. Анан ар бир келген үй бүлөгө жөн кетирбей бирден корзина берип аткан, курсактарын тогузуп аткан Тойбос компаниясына ырашып билдиребиз. Чын-чынына келгенде биз ушул бактыбектердин үй бүлөсү келип баш биринчи ойундарга качканда булардын курсакта баласы бар экен. Булар кантип качат болду экен? Эми мейли катыша берсин, анысы биз билбей калдык да чакырганды. Катыша берсин, эми биринчи ойунда ырып кетсе, капа болбой кетет го десек, болбой аракет болуп жарым финалга өтүп кетти. Эми жарым финалга өткөндө дагы, жарым финалдан дагы эми анчалык эле тартыша албайт болуш керек деп атсак, болбой жарым финалда тырышып отуруп финалга өтүп кетти. Эми финалга келгенде эми кандай болот экен, макул эми бул үй бүлөгө дагы жеңилдик кылалы деп, жарымысын атайын интеллектуалдык кылып, жарымысын спорт кылып аралаштырып, эми эңгексиз булар кандай ойнойт болду экен, бизге да кызык болот экен. Чын-чында насип болду дагы, эсеп 6-1 менен сиздердин үй бүлө өтүп кетти. Демек Аллах таала ар бир инсанга өзүнүн тагдырына жарашка рыскысын берет. Силерге жазылган рыскыңыздар кут болсун. Аллах таалам силерге ушул берекелүү, адал сонун үй болуп берсин. Ушул үйдөн көбөйүңүздөр, көп балалуу болуңуздар. Батыр эне, Батыр ата болуп, кыргыздын санын көбөйтөрүңүздөр. Баарыңыздарга ар жолу тилегим ырашып билдиребиз. Кудай буюрса, Кут курулуш компаниясы менен кийинки сезонду баштаганга, кийинки сезондо көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар. Кол чабуулар болсун.